Абу Шейхтин риваятында Ибн Умар разиаллаху анхудан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ахаббул а'мал илаллах азза ва жал сурурун тудхилуху ала муслим, ау такшифу анху курбатан, ау тарудда анху жуан, ау тақди анху дайна». Алла Таалага эң сүйкүмдүү амал ушундай кубаныч дейт, мусулмандын жүрөгүнө арналган. Бир мусулмандын жүрөгүнө кубаныч киргизсеңиз, бул Алла Таалага эң сүйкүмдүү амал экен. Мусулмандын көңүлүн көтөрүү Аллага эң сүйкүмдүү амал. Же бир мусулмандын башына бир кайгыны кетирсеңиз, же анын курсак ачка болсо тойгозсоңуз, же анын карызын төлөгөнгө жардам берсеңиз, же төлөп койсоңуз, ушул Алла Таалага эң сүйкүмдүү амал экен. Бир айтып калды: «Мен бир 5000 сом карызым бар, такыр төлөй албай атам». Все, төлөп койдуңуз муну. Бирөө айтты: «Мен 100 000 сом карызым бар, такыр төлөй албай атам. Мен колумдан келген мына ушул 5000 сомдон, Алла Таалам жардам берсин». Иә, колдон келишинче бирөө карызын төлөгөнгө ким жардам берсе, курсагын ачканды курсагын тойгозсо, бирөөсүнүн башында кайгысын кетирсе, ар кандай проблема, кайгы, семейный проблема, иә, финансовый проблема, азыр проблема көп болуп кетти, же болбосо мусулмандын көңүлүн көтөрсө дейт, ушул амалдар Аллага эң сүйкүмдүү амалдар экен. Пайгамбарыбыз айтты: «Ахаббул амал илаллах азза ва жал». Алла Таалага эң сүйкүмдүү амалдар ушу сурур тудхилу муслим ала муслим, мусулманга кирип жүрөгүнө кубаныч киргизсең, мусулмандын жүрөгүнө кубаныч киргиз. Мынакей, баарыбыз ушуну кылсак болот экен. Атабыздын жүрөгүнө кубаныч салайлы, апабыздын жүрөгүнө кубаныч салайлы, аялыбыздын жүрөгүнө кубаныч салайлы, бир туугандарыбыздын жүрөгүнө кубаныч салайлы, досторубуздун жүрөгүнө кубаныч салайлы, иә, балдарыбыздын, кыздарыбыздын, кыскасы айтканда, көңүлүн эле көтөрүп жүрө берели да. Бул жактан Алла Таалага эң сүйкүмдүү амал кылып жүрө берет экенбиз. Бүгүн иш жасайбыз, бүгүн кандай үйгө барып, кичине бир андай кабакты бүркөбөй, маанайды жарык кылып, бир көңүлдөрүн көтөрүп койбойлу, кандай дейсиңер, болобу? Ошондой эле аялдар деле, машалла, атасын, энесин, күйөөсүнүн, бир туугандарын, машалла. Мусулмандын көңүлүн көтөрүү өтө чоң нерсе. Сизге, мага кичинекей нерсе болушу мүмкүн, бирок Алланын алдында өтө чоң нерсе. Мусулмандын көңүлүн көтөрүү өтө чоң нерсе. Афзал мин ибадати сакалайн дейт. Бир мусулмандын көңүлүн көтөрүү жер бетинде канча инсан бар, канча жин бар, ошонун баардыгынын ибадатынан абзел деген. Жин инсандардын баардыгын. Ошон үчүн мусулмандын көңүлүн көтөрүү улуу нерсе, туугандар.